президент садыр жапаров франциянын кыргызстандагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси франсуа де лаус германиянын габриэлла гелил америка кошмо штаттарынын убактылуу ишенимдүү өкүлү соната колтер жана улуу Британияның кыргызстандагы убактылуу ишенимдүү өкүлү эн херриган менен жолугушту эки тараптуу күн тартибиндеги актуалдуу окуялар сөз эркиндигинин абалы жана өлкөдөгү коомдук саясий процесстер боюнча пикир алмашуу болды. мамлекет башчысы кыргызстан ар дайым мыйзамдуулуктун принциптерине адам укуктары менен эркиндиктери өлкөдөгү эң жогорку баалуулуктардын бири экенин белгиледи ошол эле учурда канчалык эркиндик көп болсо ошончолук жоопкерчилик арта турганын кошумчалады буга байланыштуу президент садыр жапаров кыргызстанда эч ким бузбай турган бирден бир талап учурдагы мыйзамдарды катуу жана так сактоо аткаруу экенин айтты өз кезегинде дипломатиялык өкүлчүлүктөрдүн башчылары кыргызстан эл аралык уюмдардын рейтингинде сөз эркиндиги жана демократия боюнча региондогу лидер бойдон калып жатканын белгилешти дипломатиялык корпустун өкүлдөрү кыргыз тажик чек арасындагы окуяларга токтолуп эл аралык уюмдар жана журналисттер менен биргеликте баткен облусундагы талкаланган социалдык жана инфраструктуралык объектилер менен жеринен таанышып окуянын масштабына кейигендигин билдиришти жолугушуунун соңунда президент садыр жапаров ар қоғымдық коомдук топтор менен бардық маселелер бойынша активдүү диалогко даяр әрекенін белгіледі.